Ару медиа каналыбызды активдүү көргөн көрүүчүбүзгө 1-январ күнгө акчалай белегибиз бар. Андыктан видеого бир дана лайк басып, подписация деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочуну да сөзсүз түрдө басып, активдүү көрүп туруңуздар. Жылуу кийинбестен сыртка чыгышкан. Бул ынтымак ордонун ичинен чыккан өкмөт мүчөлөрү менен президенттик администрациянын кызматкерлери. Алар министрлер кабинетинин төрагалыгынан кеткен Акылбек Жапаровду узатууга чыгышкан. Анда 23 жылы 500 миллиардка, анан кийин буюрса кийинкисин 600 миллиардка чыгарайын деген ой пикирлерибиз бар. Siz ayткандай баарын техника колдон дегенде 200 жылдар жумшадык. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Жаңы клиникабыздын ачылышына карата 20%га чейин жагымдуу арзандатуулар каралган. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүүнү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат. Стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: Пятницкое шоссе метросу, Пятницкое шоссе көчөсү 35. Телефон номерибиз 8925 103 27 77. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Надземный мосттон өткөндөн кийин Мадина базарынын остановкасы. Юптан северге кетип бара жаткан автоунаа BMW тройка. İçinde bir ödüs var ya burası. Aksalarda aksa alın. Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров отставкага кетти. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Акылбек Жапаров башка ишке өткөндүгүнө байланыштуу ээлеген кызмат ордунан бошотулганы маалым болду. Бүгүн ал өкмөттүн мүчөлөрү жана президенттик администрациянын жамааты менен коштошту. Аны бир катар жетекчилер жана кызматкерлер ынтымак ордодон узатып жаткан видеосу жарыяланды. Акылбек Жапаров министрлер кабинетинин төрагасынын жана Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси кызматын 2021 жылдын октябрынан бери аркалап келген. Ал эми анын орун басары болуп иштеп келген Адылбек Касмалиев министрлер кабинетинин төрагасынын милдетин аткара турган болду. Аны президенттин администрациясынын жетекчилик кызмат ордуна дайындоо үчүн талапкерлиги жогорку кеңешке макулдашуу үчүн киргизилет. Ал эми министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары кызматы убактылуу экономика министри болуп турган Данияр Амангелди Отчет катары чыгаруудам $7300 чогулду туугандар. Мен сиздерге сөзсүз түрдө 30 декабрь 2024 жылга отчет беремин. Махабат, сен эмаңың не деп чыгат? Сен өзүң озек айтып келсең, 0554 00 70 84
эң банк номери Махаббатбу деп чыгат. Ушундай кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар мунусунда. Сөз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп М-банкты тандап туруп ушул кыз Озек айтып берди сиздерге. Ошол М-банкка өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып, сөз түрдө жардам кылып кетсеңиздер аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон бүгүн көрүп турасыздарбы? Мына ушул кыздын акыбалы мынакей караңыздарчы. Боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикакоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетине пересадка үчүн $40,000 керек эле. Азыркы учурда ушул кызга деп сиздердин аркаңыздар менен $7,300 чогулду туугандар. $32,700 калды. Манатыңыздар түшүп атат. Эжекебиздин Сбербанкы Замира Ч деп чыгат. Эжекебиз өзү донор болгонун атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити өзүңүздөрдүн ыхсаныңыздарды салып которуп кетсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллахым ыраазы болгон болсун. Ошол атайын барып, зерикпестен барып терминалга өзүнүн М-банк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызындай көрүп которуп жаткан инсандарга экеселеп Кудайым сиздерге соопторду берсин. Кылдиевке жүктөлдү. Учурда Акылбек Жапаров жумуштан бошотулганына байланыштуу өкмөт отставкага кетеби деген да суроолор жаралууда. Бирок баш мыйзамда белгиленгендей, министрлер кабинетинин төрагасы иштен бошогон учурда жалпы өкмөт мүчөлөрү кызматтан кетпейт. Демек калган жетекчилер жумушун кадимкидей уланта беришет. Чегараны толук такташып, макулдашууну бүтүрдүк. Тажик тарап менен. Азыр описаниянын кече бүтүрүп келишти. Бүгүндөн баштап 11 декабрдан баштап азыр биз бар Тажикстанга кеттик. Мен да 2 күнөн кийин эртеге туруп бүрсү күн кетем Тажикстанга. Так, барып азыр ошо описаниянын картографияны барын чызып даярдап атабыз. Кудай буйрса ушул январдын ортолоруна дейбиз, баягына дейбиз силерге алып келип калабыз. Бардыгы ачык айкын болот. Ачык айкын, ар бир участок боюнча, ар бир айыл боюнча, ар бир жер көпүрө боюнча мен отчет берүүгө даярмын. Кудай буйрса биздин чегарабыз эки тараптуу достук келишимде Тажикстан менен Тажикстан тарап менен Кыргыз-Тажик чегарасы достук келишим менен чечилди. Кудай буйрса. Эми чегара чечилгенде сен уттуң, мен уттум деген сөз болбош керек. Бардыгы макулдашуу менен достук тарап менен чечилди. Аны силерге маалыматты беремин. Ауzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ıma çeksiz şükürler, çeksiz muhtalar Allah'ıma olsun. Peygamberime salamlar cana salavatlar olsun. Hurmattуу musulman momon bir tuğanlarım. Keçe Jogorku Kengeştin jыйынында oblastlardan kazılardı, imamlardı, alımlardı, ulamalardı, muftiydi çakırıp durup Jogorku Kengeşte 90 deputat oturup alıp özüm bile mötügümdü törgö eylem dep alarga bir oğuz elдин мүдөсүгө bir oğuz söz süygөtpөстөн Ular katıştı uşul jыйынга деген сыяктуу кылып туруп чечим чыгарып койдулар. Андай болбойт. Садулдун Кожоевич, сиздин bir интервьюңузда bir угуп калдым. Мен инкашевтерге алым келбей калды деген интервьюңузду уктум. Сиздин алдыңызда армияңыз турат. Артыңызда элиңиз турат сизди шайлаган. Ушуларды бизге чечип бериңиз. Сиздин атаңыз Нуркожо мечитте молдо болгон. Ошол мечитке нур түшкөн. Сизден азыр да болсо кеч эмес. Сизден үмүтүбүз чоң. Бизге динди сактап бериңиз.